Так, ох, вот это бросок. Так, вот это бросок. Так, проход в ноги есть. Бросок, попытка броска. Кылат айта турган болсок, Болот Бали жаман эмес кирип баруу, андан ары упайга Болотбек Жамырбек уулу ээ болду, берген жок. Ал эми каршы килемде болуп жаткан кармаштар өтө бир буйругуккан кармаштарды көрөбүз, аты дагы аныктап билебиз. Уулу өзүнүн олтурак мүнөтүнөн мурда финал. Жеңиш Буланов кайрадан атаандашын артынан өткөрөт. Бул жерден мына финалга болгон жолун мына. Азыр болсо мына Чыңгыз Керимкулов ушул жерден. Полно времени. Поэтому все может произойти. Два. Сможет ли? Да! Образом изменилось. Сен жаңы айтып баштаганда. Это опять же 2 балла. Да, вышел. 2 балла. 7-5. Вот и говорил я. Шло. Еще два. 9. Неужели еще? Кандай эмес, мына финал андан ашса, ашып кем калбай атат. Эми биз мына Керимкуловдун жообун күтөбүз. Эки упай жок, 59-0. Мына, ох, 1 секунд кечикти, 2 секунд кечикти жана 92 килограммдын салмактагы алтын байгенин ээси.